Кымбаттуу уртандар, саламатсыздар. Абдан кубанычтамын сиздер менен чогуу көрүшкөнүбүзгө кайрадан. Эми сиздер менен дагы Кудай сөзү менен бөлүшкүм келет бүгүн. Бүгүнкү темам силерге көз жөнүндө бөлүшкүм келет. Биздин көздөр эмнени көрөт? Жакшы нерселерди көрөбү, жаман нерселерди көрөбү? Буга чейин канча нерселерди көрүп келгенбиз? Ошол жөнүндө кичине бөлүшкүм келет. Анан ыйык жазуудан да бөлүшкүм келет силерге. Силер менен бирге мындай деген сөз бар экен. 2000 жыл мурун бизге чейин бир окуя болгон экен. Ыйык жазууда. Мен сиздерге окуп берейин. Бул Исанын шакирттеринин 12-нин бири Марк деген адам мындай окуяны жазган экен да, бизге түшүнүктүү болуш үчүн. Марктан жазылган жакшы кабарда 46-бөлүмдө 10-46 аятта мындай деп жазыптыр. Алар Жерихо шаарына келишти. Иса Жерихо шаарынан шакирттери жана көп эл менен чыгып бара жаткан. Ошол учурда Тимей уулу Бартимей деген сокур адам жол боюнда кайыр сурап отурган. Назареттик Иса өтүп бара жатканын уккан ал: "Иса, Дөбөттүн уулу, мага ырайым кыла көр" деп кыйкыра баштады. Көптөр аны тыйып жатышты. Бирок ал "Дөбөттүн уулу, мага ырайым кыла көр" деген ого бетер катуу кыйкырык баштады. Иса токтоп, аны чакыргыла деди. Ошондо сокур адамга: "Коркпо, ордуңан тур, сени чакырып жатат" дешти. Ал сырткы кийимин чечип ыргытты да ордунан туруп Исанын жанына келди. Иса андан: "Менин эмне кылышымды каалайсың?" деп сурады. Сокур адам ага: "Устат, көзүм көрсө экен" деди. Ошондо Исага: "Бара бер, сенин ишенимиң куткарды" деди. Ошол замат анын көздөрү көрүп калды. Анан ал Исанын артынан ээрчип жөнөдү дейт. Бул окуяны карап отурсак, ушул 2000 жыл болгон окуя бүгүнкү күнгө деле биздин жашообузга абдан окшош. Ушул Иса кетип баратканда Иса жөнүндө көп жолу укса керек бул адам. Анткени Иса жөнүндө көп нерселер, маалыматтар тараган. Сокурларды айыктырды деген сөздү уккан, өлгөндөрдү тирилтти деген сөздөрдү уккан, чолокторду бастырды деген, алсыздарды бекемдеди деген, шал ооруларды, жин ооруларды айыктырды деген. Ушундай көп маалыматтарды уккандыктан ушул сокур адамда Тимей, Бартимей эмне деп айткан? Анын да каалоосу болгон. Көзүн көрсөткөнгө, көзүн ачып берсе экен. Ал учурда дарыгер деле болсо керек мүмкүн, бирок айыктыра алган эмес. Канча жашка чыкса дагы эч ким ага жардам бере алган эмес. Ал болсо алыстан укту. Анын мурун тааныган экени билинип турат. Анткени Дөбөттүн уулу деп кыйкырып атат. Дөбөт пайгамбар качан жашаган? Канча жыл мурун жашаган? Ошондон бери Дөбөттөн куткаруучу келет деген алдын ала айтылган пайгамбарчылык бар эле. Ошонун негизинде ал кыйкыра баштады. Дөбөттүн уулу. Ал эми Исанын жанына келгенде Иса суроо берди. "Сага эмне керек?" деди. "Эмне кылайын?" деди. Ал болсо андан байлык сураган жок. Бийлик да сураган жок. Ага көз керек болчу. Ал ошол куткаруучусун көрүш керек болчу. Исаны көрүш керек болчу. Ал тегеректеги бир туугандарын көрүш керек болчу. Анткени ал туубаса сокур болчу деп айткан. Туубаса анын көзү көргөн эмес. Өңдөрдү да көргөн эмес. Тамак аштарын болобу, айлана чөйрөнү болобу. Эмне биз көрүп турсак, көзү бар адамдар эмнени көрсө, аны ал көрө алган эмес. Ошон үчүн бул үчүн аябай маанилүү болгон. Менин көзүм көрүп калсын деген. Иса болсо айтты: "Сенин ишенимиң куткарды" деп айткан экен. Анан бүгүнкү күндө биз бул окуяны эмне үчүн ушул жерге келип ыйык жазууга тиркеп койду болду экен? Бул окуя менен Кудай эмнени айткысы келди бизге бүгүнкү күндө? Эгер биз алдыдагы окуяларды карай турган болсок, анда Исанын дагы шакирттери, 12 шакирти болгондуктан ага мындай деген окуялар башталган экен. Иса алдын ала бул дүйнөгө келгенин айтып берген шакирттерине, эмне үчүн келген максатын айткан, кайра эмне болоору жөнүндө айткан, ал өлөөрү жөнүндө айткан, азап чегүү жөнүндө айткан, адам баласын куткарыш үчүн өзүн курмандыкка чалаары жөнүндө айткан экен. Анан шакирттерине дагы так ушундай нерсени айткан. "Мен жакында өлөм, мен азап чегем, мени кыйнашат, мени өлтүрүшөт, бирок мен 3 күндөн кийин кайра тирилем" деген экен. Мындай окуя жашообузда болгон эмес. Өлүп кайра тирилген деген. Адамдардын баардыгы өлгүсү келген эмес. Көп жашагысы келген. Көпкө чейин өмүр сүргүсү келген, көп нерсени көргүсү келген. Адам жашка тойгон эмес. Анан ошон үчүн Иса биз үчүн өлгөн жөнүндө айтылат экен. Аны Дөбөт аркылуу келе тургандан алдын ала пайгамбарчылык кылган экен. Ошол пайгамбарчылык ушуну аткарылган экен Иса келгенде. Ал эми сокур Бартимей
Иса жөнүндө аябай көп жолу уккан билинип турат бул жерден. Дөөттүн уулу деп кыйкырганынан. Дөөт канча жыл мурун болсо дагы. Ошон үчүн ага Петр деген шакирти мындай деген суроону берген экен. 10-бөлүм ошол 28 аятта мындай деп жазылыптыр. Петр ага мына биз баарын таштап сени ээрчип жүрөбүз деп айта баштады. Ошондо Иса мындай деди: силерге чындыкты айтып коеюн, мен үчүн жана жакшы кабар үчүн үй жайын, же ага инилерин, же эже карындаштарын, же энесин, же атасын, же аялын, же балдарын, же жерин таштаган адам азыр бул дүйнөдө куугунтук учурунда да 100 эсе көп үй жайга, ага иниге, эже карындашка, ата энеге, балдарга жана жерге, ал эми келечекте түбөлүк өмүргө ээ болбой койбойт. Биринчилериңердин көпчүлүгү акыркы, акыркылардын көпчүлүгү биринчи болот деп айтылган экен. Карап көрсөк, эгер мен үчүн силер баардыгын таштап менин артыман жөнөсөңөр, мен болсо өлөм, 3 күндөн кийин тирилем деп алдын ала шакирттерине 3 ирет айткан экен. Мен жакында өлөм. Ал эми Петр болсо эмне деген сөздү айтат? Муну түшүнө алган жок. Мунун рухий көздөрү көргөн жок. Эгер мен сенин артыңан ээрчисем, мага кандай пайда болот? Деген сөздү айтып атат да. Мага эмне болот? Эмне пайдасы бар? Иса ал түшүнбөгөндүктөн 100 эсе болот. Эмнени менин артыман баардыгын таштасаң, ошону 100 эсе кайра боласың. Көп бир туугандарың болот. Чын эле Кудайга ишенип калганда, көптөгөн Кудайга ишенгендер. Атабызга окшогон адамдар, апабызга окшогон адамдар, инилерибизге окшогон бир туугандар, байкелерибизге, агаларыбызга окшогон бир туугандар көбөйөт. Алар чындыкты сүйгөндөр, таза жашагандар, күнөө кылбагандар, күнөөдөн качкан адамдар көбөйөт. Чыныгы бир туугандар. Анткени Кудай эң башында эле биз билебиз. Эң башында Кудай аял менен эркекти жаратканда, адам ата менен оо энени жаратканда, ошол аркылуу адам ата аркылуу баардыгыбыз жер бетиндеги жашаган баардык адамдар тараган. Улутуна карабай, адамдардын өңүнө карабай, баардыгы бир атадан тараганбыз. Баардыгыбыз бир тууганбыз. Бирок биз үчүн эмне маанилүү болуп калды? Ошол шакирттери Исанын ким экенин түшүнө алышкан жок. Исанын ким экенин көрө алышкан жок. Таң калыштуусу. Түшүнбөстүктөн ал өзүнүн пайдасын издеп жүрөт. Биз сенин артыңан ise кандай байлыкка ээ болобуз, жердеги байлыкка. Ал байлык үчүн бүгүнкү күндө көп адамдар чын эле байлык үчүн умтулушат. Жердеги жашоодо нан жейин, кичинекей нерседен башталат. Нан жейин дейт, андан ары көбөйөт, машина алайын дейт, үй алайын дейт. Анан бир үй аздык болот, 2 үй, 3 үй, балдарыбыз калалы дейт. Жердеги баардык магазиндерди иштетели дейт, бизнес кылалы дейт. Көптөгөн нерселер пайда издегенде аракет кылышат баардык адамдар. Ал эми Петр деле ошол биздей болуп ошону сураптыр. Андан кийин дагы бир Зебедейдин уулдары дейт. Алар болсо башка нерсени издептир Исадан. Мен окуп берейин. 10-бөлүм 35 аяттан ылдый окусам мындай дейт. Ошондо Зебедейдин уулдары Жакып менен Жакан Исага жакын келип, "Устат, биздин суранычыбызды орундатышыңды каалайбыз" дешти. Иса аларга "Эмне кылышымды каалайсыңар?" деди. Алар Исага "Өзүңдүн даңкыңа ээ болгондо бирибизге оң жагыңа, бирибизге сол жагыңа отурууга уруксат бер" дешти. Бирок Иса аларга "Эмне сурап жатканыңарды билбейсиңер? Мен иче турган чөйчөктөн иче аласыңарбы? Мен чөмүлдүрүлө турган чөмүлдүрүү менен чөмүлдүрүлө аласыңарбы?" деди. Алар "Ошентип алабыз" деп жооп беришти. Иса болсо аларга "Мен иче турган чөйчөктөн ичесиңер, мен чөмүлө турган чөмүлдүрүү менен чөмүлдүрөсүңөр. Бирок менин оң жагыма же менин сол жагыма отургузуу менин колумда эмес. Кимге даярдалган болсо, ошол отурат" деди. Муну уккан 10 шакирт Жакып менен Жаканга ачуулана башташты. Иса болсо шакирттерин чакырып аларга "Элге башчылар үстөмдүк кылаарын, төрөлөр бийлик жүргүзөрүн билесиңер. Бирок силердин араңарда мындай болбосун. Тескерисинче, араңарда ким чоң болуусу келсе, ал силерге кызматчы болсун. Араңарда ким биринчи болуусу келсе, ал баарыңарга кул болсун. Анткени адам уулу өзүнө кызмат кылдыруу үчүн эмес, тескерисинче, өзү кызмат кылуу үчүн өзүнүн жанын берип, көптөрдү куткаруу үчүн келген" деди. Эң жакшы чындык окуялар айтылган экен. Бул биздин жашообузга тескери, карама каршы нерселер айтылган экен. Жердеги бийликтегилер бийликке умтулушат. Элдерди башкаргысы келет.
силерде мындай болбош керек дейт. Биз бир тууганбыз. Биз бири-бирибизге кызмат кылышыбыз керек. Жерде жашап аткан адамдар, жер планетасында жашап аткан адамдар бири-бирине кызмат кылыш керек болчу. Колдай болуп бири-бирине мамиле кылыш керек болчу. Эки адамдын ортосунда уруш талаш, чыр-чатак болбош керек болчу. Адамдардын күнөө кетирген кесепетинен адамдар бири-бирине душман болуп калды. Улуттарга бөлүнүп калды, диндерге бөлүнүп калды. Ал эми биз ошолорду мүмкүн көргөн жокпуз. Шакирттери деле көргөн жок. Булар болсо эмнени сурап атат? Асманга барганда ким чоң болот? Бирөөсү оң жагыңа, бирөөсү сол жагыңа бийлик жөнүндө кызыгып атышат. Бүгүн жердеги жашоодо бийликке, байлыкка кызыккан адамдар көп. Билинбейт. Түзмө-түз суроо берсең, ал бийлик, байлыктын деле кереги жок. Элге кызмат кылып атпайбы дейт. Бирок жашоосунда андай эле эмес. Ошон үчүн ал эми Иса болсо бизге жакшы үлгү көрсөтүп, жөнөкөй, карапайым, бири-бирибизге кызмат кылалы. Ал эми шакирттер болсо муну көрүшпөптүр, биз сыяктуу. Ал эми Бартимей, сокур Бартимей, ал болсо башка нерсени көргөн экен. Дөөттүн уулу, ал куткаруучуну көргөн экен. Жердеги адамдар куткарылууга муктаж экен. Адамдардын баары тозокко кетип баратат, өзүнүн текердүүлүгү менен, жердеги жашоого умтулуу менен, асман жөнүндө ойлонушпастан, жердеги жашоо менен умтулуп, асмандагы жашоону таптакыр унутуп калышкан. Аларды көрбөй калышкан, сокур болуп калган. Көрсө, кимдин кулагы бар болсо уксун дейт. Ал эми жердеги адамдар болсо көзү бар, көрүшпөйт. Кулагы бар, бирок угушпайт. Кудай канча кылымдан бери куткаруу жөнүндө айтып келди. Адамдардын баары жашагысы келип келген, түбөлүк жашагысы келген, көпкө чейин жашагысы келген, өлбөй жашагысы, өлбөс болуп жашагысы келген. Бирок күнөөнүн кесепетинен адамдардын баары өлүмгө дуушар болду. Баардыгы күнөө кетирип Кудайдын даңкынан ажырап калышты. Кудайга жакындай албай калышты. Күнөө адамды Кудайдан алыстатып таштады. Ал эми денедеги сокур болгон Бартимей, ал ошол түбөлүк өмүрдү көрүп атат. Дөөт аркылуу, Иса аркылуу. Иса ошон үчүн келгендигин көрүп атат. Иса, мен силерди өлүмдөн куткарыш үчүн келдим. Тозоктон куткарыш үчүн келдим дейт. Көздөрүңөрдү ачкыла. Ким Исага ишенип калса, ал чын эле түбөлүк өмүргө ээ болот. Биздин көздөбүз бүгүн эмнени көрүп атат? Кудайдын сөзүн көрүп атабы? Кудайдын жолдорун көрүп атабы? Же жердеги материализмби? Же жердеги байлыкпы? Же жердеги бийликпи? Эмнени көрүп атабыз? Адам акыркы убактарга эмне умтулуп калды? Акча болсо баары болот дешет. Бирок жанагындай ооруларга чалдыгып калсак, эчтекенин кереги жок болуп калат экен. Байлыктын да кереги жок, бийликтин да кереги жок болуп калат экен. Төшөктө ооруп жаткан адамга ден соолук болсо эле болду деп калат экенбиз. Ал эми Кудай ден соолуктан да чоң адамга түбөлүк өмүрдү бергиси келет экен. Бизге түбөлүк өмүр маанилүү экен. Биз эң негизгисин таап алышыбыз керек экен. Түбөлүк өмүр, чеги жок жашоо, асмандагы жашоо, Кудай даярдап койгон бейиш деп коебуз бүгүнкү күндө. Түбөлүк адам өлбөс жашоого, таза, ыйык жашоого, Кудай чакырган асман падышачылыгынын жашоосу, жердеги эмес, жердеги жашоо бара-бара өзүн жоготуп баратат. Жерге үмүттөнөйүн десең эчтеке жок. Алдыда баарды кымбатчылык, жокчулук, бирин-бирин кыйнаган, уруш талаш, согуш, чыр-чатак. Ошону эле көрөбүз. Биздин көздөр бүгүн жерди карасак, көп нерселерди көрөбүз. Кайгырабыз, жердеги нерсени көрүп алып. Ынтымак жок, сүйүү жок бири-биринин адамдарда. Жүрөктөрү муздак. Урушканга эле даяр болуп калат. Урушуп, бирөө кичине эле катуураак сөз айтып койсо, катуураак сөзгө катуураак сөз. Жамандыкка жамандык менен жооп берүү. Ал эми Кудай калат, жамандыкты жакшылык менен жең дейт. Жердеги адамдын мамилеси маанилүү. Адамга эчтекенин деле кереги жок экен, көп нерсенин деле. Күнүмдүк курсагы тойсо, кийими бүтүн болсо, бири-бирине болгон мамиле, жылуу мамиле. Жылуу сөздөргө эле адам муктаж экен. Башка эч нерсенин деле кереги жок экен. Ал эми жерде ушул нерсе аткарылбаган үчүн, биз ушул нерсени көрө албаган үчүн Кудай бизге асман падышачылыгын даярдап турат. Таза ыйык жашагандар, Кудайдын сөзүн уккандар, муумундарды Кудай асманга чакырат. Ал өзүнүн өлүмү жөнүндө айтат. Ким өлсө, мен кандай өлүп 3 күндөн кийин тирилгендей, ким мага ишенсе, өлгөндөн кийин адамдар тирилет. Түбөлүк жашайт. Жердеги денеси жок болот, анан жандын жашоосу башталат. Ушул нерсени чыгарат, ушул нерсеге чыгарат экен. Биздин көздөр чын эле ушул нерсени көрө алабы? Же дагы эле жердеги жашоо менен алекпизби? Жердеги жашоо ал өзүнүн жердеги нерселери менен бүт жок болот. Акыр заман, кыямат кайым деген сөздөрдү угуп алабыз. Ошол нерселер баардыгын жок кылат. Жер бетин. Алдыда эмнелер күтүп турат?
бир гана коркунуч нерселер күтүп турат. Ал эми анын ар жагын карасак, булуттун ар жагын карасак, бизди бейиш күтүп турат. Биз ошого ишене алабызбы бүгүн? Ой жүгүртө алабызбы? Менин көздөрүм булуттан аркысын көрөбү? Бейишти көрө алабы? Менин жанымдын көзү менен, денемдин көзү менен көрүүгө мүмкүн эмес. Денемдин көзү чектелүү. Дубалдан аркысын көрө албайм. Ал эми Кудайдын жолу болсо асман парчачылы. Жердин жашоосу өзүнүн алсыздыгы менен жоготуп баратат. Ал эми адам эртели кеч бул дүйнө менен коштошот. Эртели кеч денесинен бошойт. Канчалаган адамдар бул дүйнө менен кош айтышкан. Эми алдыда биз жашап аткан адамдар. Кудайдын чакырыгы дайыма. Биздин көздөрүбүз көрүп калса экен. Биздин рухий көздөрүбүз, жаныбыздын көзү Кудайды көрүп калса экен. Биздин жаныбыздын көрү анын чындыктарын көрүп калсак экен. Бизге айтып атканда көп нерсе чынын эле көрө албайбыз. Көп нерсе биз үчүн түшүнүксүз. Ал эми Кудай болсо кичинеден болсо да бизге ачып берип атат. Адамдардын туура эмес жолго, тозоктун жолуна түшүп калышын, шайтандын артынан ээрчип кетишин каалабайт экен. Чындыктын артынан издеп, түбөлүк өмүргө ээ болушубузду, өлбөй жашашыбызды, жаныбыз түбөлүктө таза, ыйык жерде, ал жерде согуш болбогон жерде, ачарчылык болбогон жерде, уруш талаш, көрө албастык болбогон жерде, менменсиндик текебер болбогон жерде, бири-бирин басынтпай турган жерге алып баргысы келет экен бизди. Ошол жашоого биз жерден даярданышыбыз керек экен. Ошону менин көзүм бүгүн көрүш керек экен. Канчалар көзү бар бирок көрбөйт, кулагы бар бирок угушпайт. Кылымдардан бери Кудай сүйлөп келди бизге. Өзүнүн пайгамбарлары менен сүйлөп келди. Канчасын биз уктук, канчасын биз уга алган жокпуз жашообузда. Ошон үчүн Кудай бизге өзгөчө батасын берсин. Биздин жашообузда биздин көздөрүбүз көрүп калса экен. Кудайдын чындыктарын көрүп калса экен. Кудайдын сөздөрүн көрүп калса экен. Биз да ошол сокур Бартимейдей болуп, дөөттүн уулу деп кыйкырып, куткарылуу жолун көрүп калгандай болсок экен. Шакирттериндей болуп, сокур болуп калбасак экен. Байлык үчүн, бийлик үчүн умтулган эмес. Ал эми түбөлүк өмүр жөнүндө, бейиш жөнүндө Кудайдын чакырыгын уккандай болсок экен. Кудай ар бирөөбүзгө батасын берсин. Жүрөгүңөргө кубанычты каалайм. Жүрөгүңөргө батаны каалайм. Акылыбыздын көздөрүн Кудай ачып койсун. Жандарыбыздын көздөрүн Кудай ачып койсун. Биздин көздөрүбүз дубалдан аркы нерсени көрө алгандай болсо экен. Амин. Кудай батасын берсин.